Салмасыздарбы, урматтуу кыргыз элим. Баардыгыңыздардын кыргыз тилинин 31 жылдыгы менен чын дилимден куттуктаймын. Кылымдарды карыткан кыргыз эли өзүнүн улуулугун, санаасын жоготкон жок. Бар байлыгын тилинде сактап, муундан муунга мурас кылып калтырып келди. Алар калтырган жөө жомоктору, макал лакаптары, кошоктору, кенже эпос дастандары өзүнүн сынын жоготпой биздин муунга жетти. Башкасын коюп манастайт дейт элибизде. Миллиондогон сап манас эпосун эч жазуусу жок, акыл эсинде туюнуп, ооздики айтып сактап келишти. Кыргыз тилинин өнүгүшүнө ушул манас эпосун айткан манасчылардын дагы эмгеги тоодой бийик. Бул өнөрдү аркалаган зор манасчылар Сагынбай Орозбак уулу, Саякбай Каралаев, Жусуп Мамай, Уркаш Мамбеталиев жана башкаларды кошууга болот. Манасчылык кесип качантан бери келе жатканын так айтуу кыйын. Элдик айрым аңыздарда манас өлгөндө Канике айткан кошокту кийин жомокчу акындар улам өнүктүрүп, зор көлөмдүү чыгармага айландырганы айтылат. Манас болуптур, манас атка конуптур, болу жашын сураса, 12-ге толуптур, тору чарды миниптир, от пөстү кийиптир, ошол кезде манас кетерине жол таппай, түнөрүнө чок таппай, Кытай кыргын салганы, Кытайды кырып салганы. Султан Манас Батырдын сур күчтүң аргандай, жер көтөргөн балбандай, жер жайнаган кол келсе, жетиген гана Манас кабылан жекелеп сайып